Ilgeri бийик тоодон Актан деген бала ак төштөгөн тайганы ээрчитип алып, тоодон өз үйүнө жол тартып баратыптыр. Иштеке ата албадым. Жааган октор да түгөнүп калды. Бир эле жебем калды. Эптеп үйгө жетсем болот эле. Колдорум да үшүп кетти. Жол дагы алыс. Акырын жетем да эми. Актөш, кийикти ата албадык. Бир эле жебем калды. Кереги тийип калат. Курсак ачты. Сен эми тоодон берме изде. Макулбу? Тоонун этегинен чуркап жүрүп, Актөш бир коёнду кармап келет. Ай азамат Актөш, коён кармап келдиңби? Эми курсакты тойгузабыз. Жол алыс. Эми сөзсүз үйүбүзгө жетебиз. Азыр тетеге кургак бактан бутактарын сындырып келем, от жагып коёнду бышырып жейбиз. Макулбу Актөш? Келе коёнду. Андан экөө курсактарын тойгузуп алып, жолго чыгышат. Жол тартып баратса, аябай катуу шамал башталат. Көздөрүн шамалдан катып баратып, Актан байкабай калып, тайгаланып бир бийик жардан ылдый сууга учуп түшөт. Аны көргөн Актөш чууркап барып, жардан берип жээге алып чыгат. Актан бүт суу болкалган кийимдерин чечип, Актөштү кучактап жылынат. Андан шамалдан кургап калган кийимин кийип алып жол тартышат. Үшүп атам. Кийимим да жакшы кургай элек. Актөш болбосо тогуп калат элем. Ошентип айтканда эле астынан жолборус чыга калып, Актөш менен талашып кетет. Актан жаасын алып алып, акыркы жебеси менен жолборусту атат. Анан бычагын алып алып, жарадар жолборусту өлтүрөт. Анан жарадар Актөштү каарга жаткызып, жолборустун терисин сыйрып, үшүп аткан Актөштү жылып алып жатат. Бир убакыттан кийин каар жаап баштайт. Бир топтон кийин тайганды көтөрүп алып боз үйгө жылат.
Ай балам, эмне болду силер менен деп атасы чочуп кетип Актандан сурайт. Актан бүт окуясын айтып берет. Аны угуп, эчтеке эмес балам, аман эсен келгениңер жакшы болду деп Актөштү дарылашат. Эки жумадан кийин Актөш өзүнө келип, Актан менен кийикке чыга баштайт. Ушундай жомок кыргыздардын тоосунда болуптур.